Сиз Кыргыз телекомпаниясында иштеп жүргөнгө эмне тоскоолдук кылды? Принциптер. Эмне үчүн сизде гана бар да принцип, башка кишиде жок? Эмне үчүн ошол кездерде мен кечирим сурайм, реформа кылып атабыз. Биринчи кезекте өзүң айдаласың. Бир нерсени жаңылаш үчүн сен сөзсүз өлкө жетекчиси болушуң керек. Мен жакпайм. Эгерде Экинчи дүйнөлүк согуштун атактуу маршалдарынын бири Георгий Жуковго 20 жылдан кийин бир жаш журналист келтирип, эмне үчүн силер Москваны алдырып коюп жаздадыңар десе, Жуков кандай жооп берет эле деп атпайбы? Ал реалдуулукту билбегендиктен ошондой суроо бериши мүмкүн да. Мен реалдуулукту билем. Азыр мен бере турган суроодо мен реалдуулукту билем. Бирок ушул суроону бергим келет. Муну өзүңүзгө да көп айтса керек. Сиз бийликте турганда эмне үчүн реформа кылбадыңыз? Реформа деген сөздү мен аябай жаман көрөм. Балким оңдоп айтсаңыз болот. Реформа деген сөздү мен аябай жаман көрөм. Эмнени түшүндүрөт реформа деген? Ре деген жок кыл. Форманы жок. Форманы жоготуу да. Биз форманы жоготпашыбыз керек. Анын маңызын терс болсо, маңызын жоготушубуз керек. Бизде түшүнгөнү да, түшүнбөгөнү да реформа деп кыйкыра берет. Аны дагы туура айтпайт, реформа дейт. Реформа жасадыңызбы, реформага кандай карайсыз деген сыяктуу да. Ре деген сөзгө мен аябай катуу мындай бир терс мамиле кылам. Билесизби? Кыргыз бийлигинде, кыргыз бийлик структурасында, системасында бир нерсени жаңылаш үчүн сен сөзсүз өлкө жетекчиси болушуң керек. Ансыз эч нерсе өзгөрбөйт. Менде бир жакшы суроо пайда болду, бирок баягы логиканы аягына чыгарып коюп, сиз экинчи мамлекеттик иерархияда мен туура түшүнсөм, экинчи же үчүнчү киши болчусуз. Экинчи киши болчусуз. Госсекретарь, мамлекеттик катчы. Эмне үчүн ошол кездерде мен кечирим сурайм, реформа кылбадыңыз? Мен айтып атпаймын, реформа кылыштын кажети жок. Реформа жасайм деген. Жок, айтайын дегеним, эмне үчүн азыркы айтып аткан сөздөрүңүздү ошол кезде ишке ашырууга эмне тоскоолдук кылды? Сиз Кыргыз телекомпаниясында иштеп жүргөнгө эмне тоскоолдук кылды? Принциптер. Эмне үчүн сизде гана бар да принцип, башка кишиде жок? Мен ушуну уккум келип атат, сизге эмне тоскоолдук кылды? Көп нерсе тоскоолдук кылат. Көп нерсе тоскоолдук кылат. Биринчиден аткарылган иштер. Мен көпчүлүк учурда айтам, аткарган иштерди айтканга караганда аткара турган иштерди көбүрөөк айтканды жакшы көрөм деп. Көптөгөн нерселерди өзгөрттүк биз. Көптөгөн. Маселен, ошол мектеп окуу куралдары боюнча, мектептеги балдардын ата-энелеринен акча жыйнагандык боюнча, баягы мугалимдердин айлыгынан алып калып мектептин оңдоо түзөтүү иштерине иштегендиги боюнча, жаңы төрөлгөн балдарга эмдөө боюнча акча, төрөт үйлөрүндө акча төлөп калган, өз көрпө төшөк шейшептерин көтөрүп барып төрөп калган. Мына ушулардын баардыгы эми бул дарыядан бир тамчы. Адам канчалык жасаган сайын дагы жетпейт дегендей да. Маселен, эгер таптакыр жанагы бут кийими жок, үстүндө кийими жок бир балага бир жыл жакшы бут кийим алып берип койсоң, кийинки жылы шымчы дейт. Шымын алып берип койсоң, тончу дейт. Мына ошондой учурларда болуп, биз мону жасадык, буга жетишип калдык деп мактанып айтуу бул өтө маданиятсыздык болуп калат. Копол да болуп калат. Көп эле нерселер жасалган, анын баарын тарых өзүнүн ордуна коюп келет. Сиз канча убакыт иштедиңиз? Ким болуп? Мамлекеттик катчы болуп. Мамлекеттик катчы болуп 1 жыл. 1 жыл бул мамлекетти бир кыйраган же ураган абалдан башка бир абалга алып келүү үчүн өтө эле аз го 1 жыл. 1 жылда сиз билесизби, өзүңүздүн 8 сотук жериңиз болсо, ошонун короосуна бак өстүрүү дагы аз. Ошонун короосуна картошка же болбосо бир жүгөрү айдаш дагы аз. Эмнеге? Аны жок эле дегенде 3 жыл жер семирткич менен жакшылап багыш керек. Андан кийин бир нерсе отургузуш керек. Жок дегенде ойлонуш да керек да. Кептин баары ушунда туруп атат да. Тазалаш керек биринчи кезекте. 1 жылдын ичинде көп нерсени жасап жиберем деп балбан ооздор гана айтпаса, 1 жылдын ичинде көп нерсе жасалбайт. Эгерде мамлекеттин жетекчиси болсоң, 1 жылда эмес, 3 айда көп нерсе жасасаң болот. Себеп сен эч кимден көз карандысызсың. Эгер көз карандысыз болсоң, эгер эркин болсоң, сен ошондо 3 айдын ичинде көптөгөн нерселерди жасап салсаң болот. 3 айдын ичинде. Эгер сен үстүңдө жетекчи турган болсо, ал эч качан ага мүмкүндүк бербейт. Себеп
Анын үстүнө туш алган жетекчи турса. Баракелди. Мына мамлекеттик катчы болуп турганда аябай иштен шыпырып, ал жерден айдай турган азаматтардын баарын айдайын десең, биринчи кезекте өзүң айдаласың. Эмнеге? Ал бир кезде. Себеп, мына 2005-жылы президенттик шайлоо болду. Мен кабинетимден бир кадам чыккан жокмун. Вице-премьер катарында. 2009-жылы экинчи президенттик шайлоо болду. Мен баягы коргоо коопсуздук кеңешинин катчысы катарында кабинетимден бир кадам чыккан жокмун. Калган жетекчилердин баары туулган айылдарына, райондоруна барып жатышып алат. Себеп кызмат да, кызмат. Кызмат көрсөтүп калыш керек, көзгө көрүнүп калыш керек. Көрүнүп калыш керек. Сөзсүз түрдө көрүнүш керек. А мен андай кызматымды сунуштабайм. Шайлоого баратасыңбы? Бар. Элдин колдоосуна ээ болосуңбу? Ал. Мен эмне үчүн чуркашым керек? Көчөмө-көчө өзүм айлыматты жүрүп алып, туугандарымды чакырып алып, аларга козу союп берип, жылкы союп берип, эмне үчүн? Мен андай кызматты каалайм. Бул принцип. Бул принцип, ошондуктан мен жакпайм. Мындай принциптер көп болсо керек. Андай принциптер, ыңгайсыз принциптер. Андай принциптер кадам сайын. Мен ушул мезгилге чейин келип, өзүм үчүн бирдеме суроо, жараткан Аллах ушунан сактасын. Ушул мезгилге чейин бирөөгө жалдыратпаган үчүн чексиз шүгүрчүлүк келтирип айтам. Өзүм үчүн бир калем да сурап барган өлүм менен тең. А эгерде бир жакындарың же болбосо бир ошого муктаж болгон азаматтар үчүн барып калган болсо, мен костюмду чечип дагы барам ошого. Бирөө үчүн барам. Бирөө үчүн барам. Бирок өзүм үчүн, өзүмдүн балдарым үчүн, өзүмдүн бир туугандарым үчүн бир кишинин алдына барып бир сөз айтыш бул өлүм. Бул принциптерден ушул мезгилге чейин сакталып келатат. Дагы күч кубат берсин акырына чейин. Мен буга ишенем.